Бишкекте Италиядан келген компаниялардын катышуусунда бизнес форум болуп өттү. Бул тууралуу соода өнөр жай палатасынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, италиялык делегация Барбаджо округунан келген. Делегациянын курамына айыл чарба, суу энергетика жана энергиянын кайра жаралуу булактарынын, андан тышкары жеңил өнөр жай, мейманкана бизнеси жана туризм жаатындагы компаниялардын өкүлдөрү кирген. Ишкерлер Кыргызстандан кургатылган жемиштерди, бал азыктарын жана жаңгактарды экспортто, андан тышкары туризм жаатында кызматташуу боюнча байланыш түзүү сунушун билдирди. Бизнес форумдун алкагында соода өнөр жай палатасы менен Барбаджо округунун айыл чарба фондунун ортосунда кызматташтык тууралуу меморандумга кол коюлду. Фонддун төрагасы Эфесио Арбао кыргызстандык ишкерлердин билим алууга жана жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачууга умтулуусун жогору баалады. Коноктор эчкинин сүтүнөн сыр өндүрүү менен алектенген республиканын ишканалары жана ишкерлери менен тажрыйба алмашууга даяр экендиктерин билдиришти.